Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу мал чарба көрөрмандары, кой көрүүчүлөр, саламатсыздарбы? Талаада жайылып турган ушул койлор, козулар сатылат, туугандар. Назар салып көрүп туруңуздар. Мынакей, жалпы саны бул жерде 415 баш бар, туугандар. 271 баш кой, туугандар, карап көрүңүздөр. Мынакей, козулардан 144 баш козулар бар. Булардын турган адреси, туугандар, Жалал Абад облусу, Токтогул району, Үч Терек деген айылда экен. Мынакей, дыйкандан чыгып жатат, назар салып көрүп туруңуздар. Бааларын айтабыз. Видеого лайк басканды унутпаңыздар, кой көрөрмандарга бөлүшүп коюңуздар, туугандар. Ушундайлардан издегендер болсо, карап көрүңүздөр. Койлордун баасын 20 000 сомдон койду, туугандар. Мынакей, койлордун өзүн алам дегендерге 20 000 сомдон, козуларды 15 000 сомдон койду, туугандар. Караңыздар, мына козулар март айында туулган экен, булардын туутары март айында туулуптур. Токтогул районунда доставкаларды уюштуруп берет, жети область. Чоң жолдун боюнда экен жайгашкан жерлери, мына трассаны караңыздар. Ээсинин номерин экранга коюп коебуз, чалып байланышып, соодалашып алсаңыздар болот. Эч ким айткан баада саткан эмес, түшүп берет, туугандар. Соодалашыңыздар, баалашып алсаңыздар болот. 415 баш жалпы саны бул жерде, туугандар. Машаллах, мынакей, ар бир короодо ушундай койлор болсун кыргыздын үйүндө, туугандар. Ээсине чалып байланышыңыздар, алам дегендер болсо. Көрүңүздөр, мынакей, баасын 20 000 сомдон жана козуларын 15 000 сомдон койду. Көрүп байланышсаңыздар болот. Жалпы саны 415: 271 баш кой, 144 баш козулар, эркек, ургаачы аралаш. Чалып сүйлөшүп, ал жагын өзүңүздөр маалыматтарын алып, соодалашсаңыздар болот. Областтарга доставкаларын уюштуруп берсе керек, машина таап берет, ал жагын өзүңүздөр төлөп аласыздар. Ушундай болгон койлор чыкты, туугандар. Мына, Жалал Абад облусу, Токтогул району, Үч Терек айылы, жолдун боюнда, трассанын, Ош — Бишкек.